Келиңиздер, эми бүгүнкү концертте мен кыска сүйлөп алып барганга аракет жасайлы. Сиздердин дүркүрөгөн, шаңдуу, шатыраган кол чабыңыздардын коштоосунда Гүлжайна Атаканованы сахнага чакырабыз. Гүлжайна Атаканова. Seyit Qaziyev kol çağlar bolsun. Kutmandı geçinizler bilen. Ana şangduna oturabız mı? Hop! Assalamu alaikum halkım amandı. Salamda şu ezelgi saldı babamdı. Tazim kılıp elin iyip başımdı. Kızmaktında bolup alsam vatandı. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Elim erkek kızın, gökte yıldızın. Külkü şanga bölöy, kudul bir kızın. Koldo elim koldo, koldo kırgızım. Gökölöp gün gökte, cansın yıldızım. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Kana ki şanura kolda koşta kol çağı oturmaylı be. Hop bari geldi kana gittik anda. Sahnanı sıylaymın, kıl var kıyanat. Baktılımın yaratkan, özüne rahmat. Şükür kılamağa, bergen baktına. Sıymıktana yaşayın, önür yolunda. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Irdak Gülcayna, bugün Irdak Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Sizler üçün sahnada Caynay Gülcayna. Güljayna Atakanova. Нормально таппадан тұрырмыш. Çok rahmat Kutmanды Кушуак кечиңиздер менен урматтуу кыргыз элим. Жалпыңыздарга жакшы маанай жагымдуу кеч каалаймын. Сиздер менен кереметтүү кечте жолугуп турганыма жаратканга миң мерте ыраазычылыктарды билдиремин. Мени сахнага тарбиялап, канча деген энергиясын, нервин, убактысын кетирип, мени Гүлжайна кылам деп көптөгөн эмгек жумшаган менин устатым Рахман Разыков агайыма кол чаап койсоңуздар. Мен сахнага жаңы келгенде Рахман агайга мен кудул болом агай деп келсем, кызым, сен деген үй бүлөң бар экен, кызың бар экен, мурда турмушка чыгып, анан кийин неле мындай кудул болуп жүрүп турмушка чыксаң анда түшүнөт. Сен жашап атып эле кудул болом десең, сага эч ким түшүнбөйт. Кудул болбой эле жашай бер деп мени кетирген агайчы. Анан бирок кайра эле болбой келе берем. Ошол убакта агай кыз бала менен иштештен корктубу же кыз балдар опасный дедиби эсеби мени Назира Жетигенова эжекеме кошуп берди. Менин 1-классты А тамгасын Назира эжекем тааныткан болсо, 10 жыл бою кайра Рахман агайым мени 11-ди бүтөрүп, ушул сахнага Гүлжайна кылып койгон менин ушул эки устатым Назира Жетигенова эжекеме да кол чабуулар болсун. Ушундай улуу инсандардын аркасынан сиздердин алдыңыздарда Гүлжайна болуп турамын. Güljayna Atakanova. Çok rahmat olunuzlar.
Гүлжай Атаганова. Бирөөлөрдү кубаттап кол чабып атса, Гүлжайна эмне кылдың? Жигитим менин молодой дейт. Азыркылар бүт молодойлорго атака кылып калышты. Жашашындай болуп калды. Кыргызстанда азыр кыздар кыйын чыгып атат. Алтынай чемпион болду. Шепчевка далайларын көкме кылды. Бирок тура эле болду. Ошондон кийин анан биздин балдар ойгонуп кетти, дагы чемпион боло баштады деген. Себеби бизде кыргыздарда бала тарбиялаганда, билесиздер, башка элдерден башкачараак бала тарбиялайбыз. Мындай сөз үйрөткөндө дагы балдарга башкача сөз үйрөтөбүз. Орустар балдарына нанды нан, етти ет, конфетти конфет деп үйрөтсө, биз башкача үйрөтөбүз, а? Чакырып, кака жейсиң же буш-буш жейсиң? Нан эле жеп турчу деп колуна карматып коебуз, мындай. Башкача тарбиялайбыз да, биз балдарга сөз үйрөткөндө мындай. Балдар менен башкача сүйлөшкөн элдерге киребиз да. Себебиден эме мындай, байкайсың да мындай, кыргыздын балдардын көчөгө эрисип чыгат, орустардын балдары жанында кетип атып, бир эстеликти көрүп калып, ата, муну эстелик эмне дей турган болсо, зерикпей айтып берет. Ал момчанчы кылымдын баатыры, момундай эрдик жасаган, ошон үчүн анын айкелин коюп койгон дейт. Бизде балдарды эрисип чыгабыз, баласы жанында кетип атып эле, ата, ону эстелик эмне десе, албы, ал атаңын башы дейт. Бала баладай болсо, башы көзү чарадай болсо да төбөгө тарс этип бир коет, башын каңгыр деп эле туруп калат да. Ошол эстеликти көргөн сайын чочуйсуң кийин жашооңдочу. Себеби бизде ушундай экен да, мындай башкача экен. Анан могу кыздар менен балдарды салыштырып айтканда, эми аял заты чем эркектерге караганда мындай эрте жетилет экен. Акыл эс жактан да алдыда болот экен, мындай эркектер кечирип койгула, бирок мындай үйгө эмне болду кокуй абысын. Себеби үйгө конок келгенде карап көргүлө, ишенбесеңер. 5 жаштагы кыз апасына тарелка, вилка ташып жардам берип жүргөн көрөсүң конокто отканда. 5 жаштагы эркек баланы карасаң, эмне кыларын билбей эле. Эки көз дастаркондо. Максат эптеп эле конфет туруп кетиш керек анчы. Конфет алып жейин эле мынтип карап туруп, шакалайын дегенде апасы колго бир жат, тарт колуңду. Муну коноктор жейт. Коноктон калган сен жейсиң дейт. Мен гарантия берем, азыркы коноктордон эчтеке артпайт. Себеби конок баратканда апалар көк пакет көтөрүп барат. Баратканда жартысынан болот, келатканда жартысынан өдүрөөк болот, а? Аны жаш бала билет дагы коноктордун арасына келип кыпчылып олтуруп алып конфет жей баштайт. Жеп аткандар апаларын өлөт экен, бирдемке көрдү эле. Десе конок кишип алып кетем. Жаш бала жей берсин десе. Ой, күндө эле жейт, такыр тойбой койдушу деп коет. Анан байкатпай кел чымчы аласыздарго. Ошондо өлөбөй атып калат, а? Кел чымчыганда эле. Не чымчы атасың дейт го. Жиндуга сени ким чымчы атат? Чаш кетип кола берет, мындай башкача болот да. А муногу бойго жетип калган эле балдар менен кыздарды карап көрсөңүздөр, мындай кыздар көчөгө чыга турган болсо, кадимкидей даярданат. Жасанат, а, мындай күскү менен жашайт да, мындай. Базарда кетип атып эле чоңураак күскү көрүп калса, папутка бир каранып, анан өтүп кетишет го, мындай болчу. Анан мындай көчөгө чыкканда да мындай башкача чыгышат го, мындай. Мындай үйдүн алдынан жаштак эле басып чыгат да, көчөгө чыгып эле жигиттерди көрүп калса эле кыздардын басканы өзгөрүп калат го. Жаштак эле келат эле жигиттерди көрүп калса эле спартиканын чөнтөгүнө колду салып, болгон фигураны бир топ-топ чыгарып, анан шашпай басып калат да. Эми андай эмелер бизде деле бар, мындай. Биз деле көчөгө мындай нормально эле чыгабыз. Чыгып эле алдыбыздан кыздар чыгып кала турган болсо эле башкача болуп өзгөрүп калабыз, а? Басып эле, мага нормально жарашат мага. Могу курсактуу балдар бар да, ошолорго кыйын болуп калат экен. Келатып эле алдынан кыздар чыгып калса, жананча курсак жок кылыш керек да, турабы? Келатып эле кыздарды көрүп вообще сүйлөбөйт. Сүйлөсө курсак кайра чыгып кетиши мүмкүн да. Албетте, мунун баары тамаша сөз го, бура сүйлөп күлүп олтура алып атабыз. Азыр сиздердин алдыңыздарга ар бир айдын 6-сын жигиттери. Ош шаарында биринчи жолу баштапкы төлөмсүз Anar Residence. Бул эксклюзивдүү долбоор менен курулган ажайып премиум класстагы комплекс.